Кеттикпи? Ассалам алейкум, Асандын каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары, кандайсыздар? Кыяк тартып атасыңыздар? Кеттикпи? Түз кармачы. Ассалам алейкум, Асанов каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары, кандайсыздар? Бүгүн буюрса жумушка чыктык, грузовой тариф менен, спринтер менен. Средний жана большой кузовдо иштейбиз. Бүгүн буюрса 29 май болуп калды. Дагы бир карап коеюн. 29 май, күнгө четверг. Буюрса биринчи заказды алдык. Саат 9дан 33 мүнөт өттү. Километраж нөлгө түшүрдүк. Буюрса жумушту баштадык. Буюрса мен операторум бар жана ошондой эле грузчигим бар. Жардамчым. Инимен салып алганмын. Ошол анда. Кеттик, видеону улантабыз. Өчүр. Так, буюрса биринчи заказ жүктөп алдык. Готовду басалы. Канча мүнөт көрсөтөт? 17 мүнөт көрсөтүп атат. Могу биримдик код барат экенбиз объездной жака. Кеттик мына, баралы. Объездной 10-5 повороту, круговой. Чоң мост түшүп атыптыр да бияка. Катуу өнүгүп атыппыз. Ушундай чоң мосттор түшүп атса. Жакшы, жакшы. Сүйүнөсүң го. Чоң мостторду көрүп алып. Так, объездной. Бул жагы Нарынга, көлгө кеткен жол. А бул жагы Лебединовкага, Жибек жолго чыгып кеткен жол. Өтө сонун, буюрса. Өнүгүп атабыз. Буюрса биринчи заказды алып келип бердик. 756 сом болду. 17 мүнөт көрсөтүлүп, 17 мүнөттө алып келдик. Так, 5-5 аралык алып келип беребиз. Дальше заказ күтөбүз анда. Приоритет 66 болуп калган меники. Тиги наркы жума жакшы иштедим, плюс 30 берген, ошо менен 66 болду. Буюрса 66 приоритет менен жакшы иштейбиз деген ойдомун. Экинчи заказ күтөлү анда. Так, азыр могу биримдик кут жактабыз. Кичине заказ күтөлү, ушул жактан бербесе, анда объездной чыгып туруп, кайра Алматинка үй жака эле айдай бериш керек. Ошол жактан заказ болот. Үйгө келгени заказ берип атат, 57 минутага 782 сом менен, средний кузов менен. Канча болуп калат экен? 782 сом. Бирок буну албайбыз. Эмнеге? Бир саат жүрөт экенбиз да. Андан көрө жакыныраак заказ алыш керек да. Ошол жакшы. Мынакей азыркы заказ. Тиги Ден Сяопина. Эле. Кызыл Аска жака барчу экен да. Лучше жакын эле заказ алган жакшы. Кийинки заказ күтөбүз анда. Ага чейин үйгө кирип чай ичип чыгалы да. Туугандар, эгерде сиздер Яндекске иштейм десеңиздер, анда мен сиздерге Кыргызстанда эң жакшы таксопарктардын бири могу Эксперт таксопаркын сунуштап кетмекчимин. Бул таксопаркка эконом, комфорт, комфорт плюс, бизнес, даже могу грузовой тарифти кошот, туугандар. Кошулгула, чогуу иштешели. Техподдержка 24 саат, 7 күн, любой время поддержка берет. Номерлерге жазсаңыздар, паркка кошуп коет. Ошондой эле буларда «Приведи друга» деген бонус бар. Сиз кошулгандан кийин, анан сиздин аркаңыздан досторуңуз кошулса, ошол ар бир досуңузга 1000 сомдон баланс салып берет, туугандар. Ошол, туугандар, кошулгула, чогуу иштешебиз Экспертте. Баарыңыздарды күтөбүз анда. Экинчи заказ жүктөп атабыз, туугандар. Саат 11ден 12 мүнөт өткөндө экинчи заказды алдык. Бир грузчик менен. Так, бир грузчик менен средний кузовко болгон жүк. Ушулар эле. Жүктөп алдык. Кеттик анда дальше. Суу салып кеттимби? Ушуну жүктөгүчү эле. Так, 39 мүнөттө көрсөтүп атат. 39 мүнөткө чейин эле барабыз го дейм. Так, Орто Азия жакка барат экенбиз. Кеттик анда. 11ден 16 мүнөт өттү. Көрөлүчү, канча убакытта жетет экенбиз. А так 39 мүнөт көрсөтүп атат. Келесі автобус карап коелу. Ушу эрте эле токтоп турса болмок да. Жолдун баарын жаап, токтоп туруп атат. Элдин баарын кармайт да ушуларчы, келесі болор. Азыркы алып келген товарды могул орус эжекебизге салып берип койдук. Бул дальше башка жака алып кетет экен. Бул эжем. Бул иним жардам берип атса, кичинекей бала кой деп болбойт, көтөртпө буга деп. Анан өзүм көтөрүштүм. Так. Басалычы. Эми каяка кирип кеттиң? Бир грузчик менен средний кузов болчу. Так. Так, вежливо деп коеюнчу. 910 сом алып келтиребиз экинчи заказды. Дальше заказ күтөбүз анда. 11ден 57 мүнөт өттү. Бир көлөкөгө туруп алып заказ күтөлү. Заказ берсин эми, Заказ берсин, заказ бергиле. Кандай экен иш? Жакшы? Бар экен да бирок. Оор бекен? Сал экен. Очо кичинекей коробкалар экен го. Бирок жакты. Жакты. Кеттик анда да, заказ күтөлү. Экинчи заказ. Кузов L менен бир грузчик менен. 26 минутта 920 сом көрсөтөт. Биринчи подъезд, үчүнчү этаж дейт. Так, экинчи заказды 12ден 25 мүнөт өткөндө алып турбуз. Жакын эле жерге экен, бул дагы көчөт окшойт. Барып көрөлү. Бул экинчи заказыбыз отмена болду. Өзүбүз поддержкага чалып, отмена кылдырдык. Бул келен российский номер жазып коюп туруп Яндексине. Чала албай койдум, же өзү чалып койбойт. Ушундай иттей болгон клиенттер да бар да. Кечке платный ожиданияга кетип атты, күтүп аттык. Же чалбайт. Кайра заказ күтөбүз эми. Могунун ичинен заказ күттүк, э? Заказ болду эле, то есть. Могу спринтер кирип кетти бирок. Кайра муну чакырышты, билбейм. Кайра күтөлүчү заказ. Үчүнчү заказ. Л кузов менен. Без грузчик. Через Это какой 50 выкинул? метров поверните направо. Так. Жакын эле жерге. Чалып коеюн да, эмне жүктөйбүз деп. Так, үчүнчү заказды жүктөп бүтүштү. Получить басалы. Дальше Через жолду 100 улайлы. метров поверните налево. Так, 18 мүнөттө көрсөтүп атат. Так, кеттик анда. 18 мүнөт болсо 18 мүнөт. Үчүнчү заказды алып келдик. Азыр пока өздөрү аркабызда келебиз деди эле. Жокко. Күтүп атабыз. Ушулар жүктөп беришкен. Бул жерде менден башканын баары бар го дейм, э? Так, биринчи 10 мүнөт күтөбүз, андан кийин уже платный ожидание кетет. Үчүнчү заказ буюрса. Ушул подъездге түшөт окшойт. Жаңы салынган ак үйдүн маңдайына келип калып го. Түшүрүп атышат. Үчүнчү заказды. Үчүнчү заказ 971 сом чыкты. Жакшы. Все, дальше заказ күтөлү анда. Бул жактан заказ түшпөйт го дейм, магистраль жака түшүш керек. Эл көбүрөөк жака. Шыңгыраган үнүнөн грузчик менен кузов М дейт. Прямо 1 километр. 756 сом көрсөтүп атат. Жакын экен, а? Эми обед кылып алып атканбыз да. Ай, ишти баштадык кайра дагычы. Жей калдың, а? Эй, базы жеген. Жеп кете берсин. Мен айдап кетерим. Бул заказды алып келип түшүрүп бердик. 10-ку этажын алып чыктык. Жеңил нерселер экен. Так, 1077 сом болду. Подтвердить деп басабыз. Так, дальше заказ күтөлү анда. Саат болсо 4төн 5 мүнөт өттү. Лев Толстой жака кирип калдык, бирок бул жак жабык. Бул жактан башка жака жылыш керек. Горький менен. Горький жака жакындалычы. Чарчадыңбы? Ооруп калдым. Төрт заказ менен 3197 сом иштептирбиз. Нормально, саат 4 болду. Бирок дагы иштеш керек. 5000, 6000 кылсак, жакшы болот эле. Жүк киргизип чыккыча аркама матик коюп коюптур. Сен номери жок. Ушуну күтүп отурам эми. Бул качан келсе, анан чыгабыз деп. Заказ жок, отурабыз. Дзержинкада. Дзержинка Жибек жолундабыз. Заказ жок, саат 5тен 19 мүнөт өттү. Ушул жака чейин келдик, заказ бере элек. Төрт заказ менен отурабыз. Эмнеге мындай болуп атат? Заказ жок го. Шыңгырап коеюн деп го. Ар кайсы жака жылып жылып отуруп, ушул жака келип калдык. Так, күтөлүчү заказ. Заказ жок, уже ойной баштадык. Отурабыз дагы деле. 7ден 12 мүнөт өттү. Чүй Карпенкодабыз. Эй, Чүй Карпенко деп коем, Жибек жолу Карпенко. Не кылалы, үйгө кетели. Саат 9 болду, туугандар. Караңгы кирди Бишкекке. Заказ жок. Саат 4тө акыркы заказды завершить эткен экенбиз. Ошондон бери заказ жок. Так, Карпинка Чүйдө отурам азыр эми. Жана Жибек жол жакта болчумун, кичине өйдөрөөк чыктым. Азыр мына мына келип чай ичтик дагы. Ошондо бир сааттай өчүрүп турдум, бирөө жолугуп калдык эле. А так линияда деле турам. Заказ бербей атат. Не, бир төрт заказ менен Яндекс жайлады бизди да. Дагы кичине күтүп туралычы. Берип калат деген ойдо эле отурабыз жанадан бери. Туурабы? Тура. Заказ бербечи. Заказ, заказ. Заказды күтүп отуруп. Бул жерде жөн жок тура берген жакпады. Жакпады. Заказды күтүп турган. Заказ күтүп тажадык. Заказ, заказ. Заказ берип, 2 саатта жетпей эле барып калат. Туугандар, саат 9дан 6 мүнөт өттү. Үмүттү үстүм мен, болду. Үйгө кеттим. Үйгө кетели. Так, что-то заказ күтө берип уже албай калдык. Мынакей. Төрт заказ, төрт заказ менен 3197 сом иштедик. Болду, ошол эле. Башка жок. Бүгүн жумуш ушундай болду. Кечке заказ күтүп отуруп. Башка силерде кандай болду, жазып койгула, коллегалар. Менде ушундай болду. Болду, үйгө кетели эми. Эртең чабабыз эми буюрса. Так, канча километр жүрүп турбуз? Аны көрүп коелу, а? 39 километр жүрүп турмун. Мынакей. Үйдөн чыкканда ноль кылганмын. 39 километрде 3200 сом иштеп турбуз да.